2022-жылы 1 020 000 адам кредит алган. Башкача айтканда, калктын үчтөн бири кредит менен иштейт. Бирок ошончо адамга 204 миллиард сом гана кредит берилген да. Бул орточо эсеп менен алганда 200 000 сомдон эле туура келет. 200 000 сомго же ишкана кура албайсың, же болбосо бизнесиңи өнүктүрө албайсың. Чет мамлекеттерде бул миллион долларлардан ашат. Бир кишиге. Бир кишиге. А бизде 200 000 сомдон ашыра албай атабыз. 23-жылы 257 миллиард сом эме, кредиттик портфель. Бирок биздин ишкерлерибизге бөлүнгөндө дагы деле ошол 230 000 сомдон туура келип калып атат.